Биз азыр Кыргызстан коммерциялык банкынын жанында турабыз. Refresh Life компаниясындагы этаптарды жапкан акчаларыбыз үчүн бизге акча чыккан. Ошону биздин ар бир этап жабылганда ушул картабызга акча которулат. Мынакей, азыр ошо банкоматтан акчаны чыгарганы турабыз. Бул жерде, мынакей, 12 660 сом түшкөн экен. Ошону, мынакей, картага салып, картаны салып банкоматка, и азыр чыгарганга күбө болосуздар. Пока мындай жаба турайын пин кодду, баскычакты мындай кыла турайын. Пин кодду басып алсын. Пин код басылды. Бизден сурап атат: остаток на карте. Тут чековая лента жок дейт. Продолжим деп бастык, уланттык. 100 калат, 12 500. 12 560 сомду чыгарып берет экен. 100ү болсо уюткуга калат экен, көрөнгөгө калат экен дейли. Ооба дейбиз. Enter, кирдик. Enter ди басып, мына эмне деп которго? Жок. Остаток на карте. Биз остаток сурап атат окшойт да. Жок, мына остаток чыкпады. Азыр вывод ду басыш керек да. Enter. Так, выдача наличных ты басабыз. Продолжить дейбиз. Мындай кылып жакындатайын. Ушунда канча чыгарып атабыз биз деген? Сумма. Другая сумма дегенди басып туруп, биздики жанагы жерде жазыңыз. Жазабыз канча сумма чыгарып атканыбызды, 12 500 деп, мынакей. Көрүнүп атабы? 12 500дү чыгарып атабыз. Для информации, обрабатывается деп атат. Бул жерде обработкадан өтүп атат. Мынакей, биздин Refresh Life компаниясынан этаптарды жапкандыгыбыз үчүн жеткен ийгиликтерибиздин азыр үзүрүн көрүүдөбүз. 12 500дү чыгарып алдык. Мына ушундай. Келиңиздер бизге, Refresh Life ка келиңиздер, биз менен иштешиңиздер, биз менен чогуу байыңыздар.